Урматтуу Чыңгыз Азаматович, мен бир нерсени тактайын деп атам. Жыйын ачык өтүп атабы же жабык өтүп атабы? Ачык. Ачык өтүп атат. Азыр түз эфирибизде. Азыр түз эфирде болуп атат. А эмне үчүн чектөө болуп атат? Конституциялык мыйзам бийикпи же буйрук бийикпи? Дагы бир жолу кайталап. Мыйзам бийикпи же буйрук бийикпи? Бизди, үч депутатты, сырттан бир сааттан бери киргизбей атышат. Биз айтып атабыз, конституциялык мыйзамды көрсөтүп атабыз деп. Жогорку Кеңештин депутаты тинтилүүгө, жеке текшерүүгө алынышы мүмкүн эмес деп жазылып турат. Бул эмне деген сыйлабастык? Бул эмне деген парламенттин үстүнөн басмырлоо? Бул эмне деген желкеден алып жерге жикирүү? Мындай болбош керек, урматтуу туугандар. Телефонуңарды таштап киргиле. Ачык болуп атат могу жерде. Баш мыйзам менен жашайбызбы же буйрук менен жашайбызбы? Кечээ биздин өлкө башчы, президент «Мен буйрук берем, ачык өтсүн» деген. Же эмне, президенттин үстүндө да президент барбы бизде? Мындай болбойт, туугандар. Бир сааттан бери үч депутат кире албай турдук, түрткүлөп атат сыртта. Бул болбойт мындай. Мынакей, мен сиздерге дагы бир жолу көрсөтүп коеюн, конституциялык мыйзамда жазылып турат. Уят мындай.